Баардыгын. Ушул жерден суроо: мисалы, сиз айтып атпайсызбы, кийинки муун билиш керек деп. Анан сиз өзүңүз күбө болдуңуз, ошол окуянын чордонунда жүрдүңүз. Анан ушуну эскерген бир китеп же кандайдыр бир эмгек калтырууну ойлоп жатасызбы? Мен муну эскерүү боюнча китеп жазып койдум. Ар бир окуялар боюнча китеп жаздым, даярдадым. Бирок ачык айтканда, коомчулукка жарыялоодон коркуп турам да. Эмне үчүн? Коркуп турам, себеби мен болгону болгондой жазгам, болгону болгондой жазгам. Мен көркөм адабият же болбосо мындай бир чыгармачылык чоң мындай билимим жок, мен чыгармачылык билимим жок. Ошондуктан мен болгонун болгондой жазгам, баягы көркөмдөп, сыйпалап, анан бул жагын бир жагын, ар жагын бир жагын андай кылып, өйдө ылдый кылбастан, көргөнүмдү көргөндөй, болгонун болгондой, сезимимди сезимдей китепке калтыргам. Бирок бул китеп кайсыл бир убакта жарыяланат. Качан? Мүмкүн, бул китеп менден кийин жарыяланат, менден кийин жарыяланат. Себеби дегенде, бул коомубузга сабак болуп калыш керек да. Мен бир эле окуяны айтып берейин. Ош шаарына келгенде, Ош шаарынын баягы азыркы эски автовокзалында бир эми бир 500дөй адам турат, толпа, өтө адам көп. Эмне болуп атат деп ошол жерге мен жетип бардым. Ошол жерге жетип барсам, ортосунда үч аял турат, үч аял турат. Бир аял колунда кызы менен, 5 жашар кызы менен, татар аял экен. Бир аял өзбек аял экен, колунда бир 2-3 айлык баласы менен. Анан кийин ушул эми ар түрдүү адамдар бар да, жакшы жаман сөздөр айтылып атат, өйдө ылдый болуп атат. Мен ушуларды сактап калыш үчүн барып, баягы кызды кучактап алып чыгайын десем, кыз мени карабайт, апасынын мойнун кучактап ыйлайт да: «Мама меня забирает», — депчи. Анан кийин мамасынын ошо кулагына мен айтып атам да: «Вы скажите своей дочке, пусть за моей шею держится, я ее спасу», — депчи. «Я ее спасу, пусть держится», — деп айтып атам десем, кызына кыйкырып атат: «Доченька, держись за дяденьку, дяденьку держись», — деп. Баягы кыз ушундай акылдуу кыз экен, мени кучактап, мойнуман кучактайт. Мен аны көтөрүп алып ал жагынан бутунан тартылашат, бул жагынан бутунан тартылашат ар түрдүү адамдар. Ошондо мен өзүмө сыйлык алган жанымда пистолетим бар эле. Пистолетимди алып, асманга эки жолу атып, атканымда ал элдер качып калды. Айттым: «Эгерде ким жакындаса, пешенеңерге атам», — дедим. «Эгерде ушул кызга, ушул аялга бирөө жакындаса, пешенеңерге атам», — деп туруп, пистолетимди такап жүрүп, жанымда мен төрт беш балам бар эле, ошолор болуп жүрүп, баягы кыз менен келинди, баягы эки аялды алып чыгып кеттим. Толпадан алып чыгып кетип, ошол автовокзалдын жанында эле бир жалгыз үч төрт этаж үй бар. Ошонун биринчи подъездине алып барып, биринчи квартирасына алып кирип тапшырганмын: «Ушуну сактап калыңыздар», — депчи, «сактап калыңыздар», — деп. То есть мындай окуялар көп болду. Бул биз улутуна карабастан, бул татар экен, бул кыргыз экен, бул өзбек экен дебестен, ушуларды кайгы капага түшкөн, бир чоң бир нерсеге түшүп калган адамдарды сактаганга аракет кылып, чуркап жүрдүк да. Мына ушундай окуялар боюнча жазылган менин китебим бар. Ушунун баарын жаздыңыз китепке? Ушунун баарын жаздым. Ошол татарка аялды жаздым, ошол кызды жаздым. Ошол кыз 5 жашта болуш керек эле. Мына ошол кыз азыр 15ке чыкты, 15ке чыкты ошол кыз. Ошол маалда көптөгөн жаман адамдардын сөзүн уккам менчи: «Сиз ушинтип буларды сактап калып атасыз, ал эми булар болсо бизди мына 2 күндөн бери баарыбызды өлтүрүп, союп атат, жок кылып атат». Мен ошондо айткам: «Өлтүрүп сойгонго өлтүрүп союп жооп бербеш керек, бизге жамандык кылганга жакшылык кылып жооп берейли», — деп туруп, ошол кызды көтөрүп чыгып кеткеним күнү бүгүнкүдөй көз алдымда. Ошолорду эстесем, жүрөгүмө кан айланат. Ошондуктан мен ал китебим жазылуу даяр, бирок чыгаргым келбей атат азырынчачы.